Ekip kompamı Patpolkonik Joldoshbayev Rispek. Bul жерде азыр кыргыз куткаруучулары ушул Хатай шаарында азыр жаңы эле эки тирүү жаранды, түрк жана ошондой эле бир жаш баланын пульсу бар экенин, ошондо 3 тирүү жан куткарылды. Кыргыз кутармай экиби бурда чалышар экен. Эки таана жанлы адам булдук бурдан. Бир таана чочук пульсу не болот? Яны, анын да яны бармыш. Бир таана чочуктун. 3 тирүү адам. 3 жанлы адам өзү. 2 орто жаштуу бир чочук чыгардык. Чалышмаларыңыз не кадар сүрдү? Кач саат бурда ураштыңыз? 2 күн иштедик. Канча күн иштедиңер дейт? Бурда дейл, бул апартмандан не кадар чалыштыңыз? Тамам. Кечеден бери. Бул жерде эртең менен, бул объектиге эртең менен келгенбиз. Эртең менен баштап ушул жерде 30 куткаруучу иш алып барган. Дүн чалыштык, киттик, соңра динлендик, бурая бүгүн келдик. Ама сабак келдик да, 30-та экип бурда чалышабыз. Жанлы болдууну насыл теспит эттиңиз? Насыл болду? Бул эме тирилүү экенин каяктан билдик? Бул жерден биз иштеп жатканда алар бизге добуш үн берди. Биз бурда чалышар экен, алар бизге сөз берди да, ондон дуйдук. Şu arabanın sahibi kim? Öyle mi? Buraya yakıt tankeri yanaştıracağız şimdi de. Bir geri aldırttıralım onları. Evet, varsa ellerimde yolluyorum bu konuyu. Yazdım, fotoğrafını atacağım. Ne istiyoruz? Ne, öz menikini. Tartar.